Wi-Fi бұл Wi-Fi-дандағы өте тез іштеген интернет. Жарықтың нұрын пайдаланған бұл технология Париждегі аэрокосмос жиатындағы инновациялар көргізмесінде елдің назарына қойылды. Авиасалонды жоғырқу ұлдамдықтағы интернет менен қамсыздығын ұсыныштап жатқан француз компаниясы Wi-Fi Wi-Fi-ға қарағанда 100 есе бат іштерін белгілейді. Wi-Fi аэрокосмос әскердік тармақты өте маңилуу болоору ошондой эле суу алдында дагы мықты іштери айтылды. Wi-Fi радио жиштыктынан иштесе, Wi-Fi жарыктын нуру менен иштейт. Ошону менен бул технология радио жиштыктар саламаттыгына таасир тийгизчү адамдар үчүн абдан ыңгайлуу. Албетте, буга айрым гана адамдар дуушар болушат. Бирок эгер мисалы бир учакта көп Wi-Fi орнотулса, бул адамдардын саламаттыгына качандыр бир кезде кедергисин тийгизиши мүмкүн. Анткени менен Wi-Fi роутердин радиусу 32 метрге жетсе, Wi-Fi-дыкы болгону 10 метр. Ошондой эле Wi-Fi-ды күндүз көчөдө иштетүү мүмкүн эмес. Буга күн нуру тоскоол кылышы мүмкүн. Ал эми имараттын ичинде бир гана LED чырактарысыз иштебейт. Ошентсе дагы Wi-Fi дүйнөнү өзгөртө алчу технология экенинен адистер күмөн санашпайт. Эл аралык Париж аэрокосмос көргөзмөсү 22 июнга чейин уланат.